Урматтуу карылар, сиздерди 1-октябрь эл аралык карылар күнү менен куттуктайбыз. Эч качан оорубаңыздар, көп жашап, уул кыздарыңыздардын сый ырматын көрүңүздөр. Ким карыларга сый ырмат көрсөтсө, ал кийин сөзсүз кайтат. Карыны сыйласаң, абийир табасың деп бекеринен айтышпаса керек. Турмушта терс көрүнүштөр дагы аз эмес. Көбүнесе батыш кинотасмаларында тескери тарбия берген учурлар көп кездешет. Аны кээ бир эси жоктор көрүп, туурашып, карыларды кандайдыр бир тоскоолдук катары көрүшөт. Билесиңерби, кары адамдар качандыр бир убакта биздей жапжаш болушуп, бирок биздей жакшы жашоодо жашаган эмес. Ошого карабастан алар кайратын жоготпой, оорчулукка чыдап, балдарына татыктуу тарбия берген. Кээ бирлери мекен үчүн канын төккөн. Ар бир улгайган адам ардактуу адам. Узун болсун, тапканыңа эме болуп, тең эң тең болуп, умунуңар менен 100гө кирип, бала чакаңар менен, алганыңар менен, окуганыңар менен сегизиге колдоп салсак, умуруңар узун болсун, кыздарым. Рахмат. Мен кудам эле шулем мына кудайым берет. Жашагыла, куттуктагалы келдиңер. Мейли. Жашыңыздар саламат. Рахмат. Урматтуу Бүзейине, сизди эртеңки майрамыңыз менен куттуктайбыз. 1-октябрь карыялар күнү. Узун болсун баарыңар. Сизге Тапканыңар алтын болсун. ден соолук каалайбыз. Не тилесеңер, узун өмүр, кудай бере берсин. бактылуу карылык каалайбыз. Мына мен окуучуларымдын атынан Өмүрүңөр узун болуп, белекти бактылуу болуңуңар. сизге Тапшырып коелук. Мейли. Рахмат. Кызыл болуп жашарып, Миллиондон калып отурам да эми. Капа болбоң, али көп жакшы күндөр алдыда. Рахмат, рахмат, кызым. Тилегениңер кабыл болуп, өмүрүңөр менен болуп, баарыңар 100гө кирип, өмүрүңөр менен болгула. Тапканыңар менен болгула. Мейли. Ушул патам мен, муну билип патам. Жомок айтса угабыз, дагы дагы айтсын деп, чоң ата, чоң энебизди сонун ырлар. Сизди 1-октябрь карыялар күнү менен ызыл куттуктайбыз. Жашооңуздун ачкычы болгон ден соолугуңуз чың болуп, өмүрүңүз узун болсун. Сизге бактылуу карылык каалайбыз. Уулдарыңыздын, кыздарыңыздын, келиндериңиздин жакшы күндөрүнө күбө болуңуз. Мына жакындагы ыбыралуу болупсуз, ошол чеберелериңиздин, неберелериңиздин, ыбыраларыңыздын жакшы күндөрүн көрүңүз. Байбиче болуп, дагы бир жолу сизге майрамыңыз менен куттуктап, 5-А класстын атынан ушул кичинекей белегибизди тапшырып коеюк. Улуу жашты бактайлы, агарган чачты сыйлайлы. Кылым өтөт бат эле, биз да өсөбүз бат эле. Сиздер барда бул өмүрдүн жаны бар, сиздер барда бул өмүрдүн шаңы бар. Калк ичинде кадырлары бек болсун, кадыр калкыңарды ташып турсун карылар. Жакшы. Бадакен эге, силердин суроолоруңар барбы? Кана, Мирланбек, берчи. Сиз канча жашсыз? Сиз канча жаштасыз дейт. 85темин. 85, 87 жашта экен да. Жакшы. 35-жылкымын. Жакшы. Жылым чычкан. Бүз эжеден 2 жаш улуу экенсиз да. Биз азыр жогору жакта Бүз эжени да куттуктап келдик да, Чаалова Бүз эжени. 85темин деди. Бирок сиз дагы эле күлүү күчтүүсүз. Сиз суроо берем дейсиң экен, кызым. Канча балаңыз бар? Канча балаңыз бар? Нечте? Үч кыз, жети уул да. Үч кыз, жети уул. 10 бала экен. Баатыр эне экенсиз да. Бирок Жибалеге жылдызды орден берген. Сизге, а? Жакшы. Бадат эне, жакшынакай бизге бир дуба берип койсоңуз. Мына. Жалпы эле. Өмүрүңөр узун болсун, ыкымат болсун, мартабаңар улук болсун. Келечегиңер кең болсун, кетпес дөөлөткө ээ болуп, үйүңөр үлгүлүктүү болсун, ылайым алганың менен кошо барып кошо. Озурун көрүү кызым. Бай байбиче болуп. Рахмат, биз дагы сизди, эне, сизди эртеңки 1-октябрь карыялар күнү менен куттуктайбыз. Жашооңуздун ачкычы болгон ден соолугуңуз чың болуп, өмүрүңүз узун болсун. Балдарыңыздын, кыздарыңыздын жакшынакай күндөрүгө күбө болуңуз. Сизге бактылуу карылык каалайбыз жана ушул бешинчи класстардын атынан, бешинчи А класстын атынан ушул чакан белегибизди кабыл алып коюңуз. Рахмат. Баягындан бери чоң. Ойлору кенч казына, орду төрдө карынын ата, чоң ата, чоң энебиз, үйүбүздүн жарыгы. Урматтуу Гүлдар эне, сизди эртеңки 1-октябрь карыялар күнү менен куттуктайбыз. Сизге бешинчи А класстын атынан чың ден соолук, узун өмүр, бактылуу карылык каалайбыз. Дайыма балдарыңыздын, неберелериңиздин алдында бактылуу байбиче болуп жүрө бериңиз. Неберелериңиздин, балдарыңыздын, кыздарыңыздын, келиниңиздин жакшы күндөрүн көргөн бактылуу байбиче болуңуз. Кимдин кылып түшөйүн ону? Ушундай кылып түшөйүнбү? Үйдүн куту карылар, ак сакалын сылаган, сөздү сөзгө улаган, үйдүн куту карылар. Жыл бою не келбедим, келбедим деп кадалып, жаным кейип булукту. Баштан далай оор турмуш өткөргөн, салабаттуу айткан сөзү төп келген, каада күтүп, касиетти карманып, карыялар бул жашоого көрк берген. Төрдүн көркү, элдин көркү карылар. Төрүбүздө жайнап турчу маалыңар, дем күч болуп жалындаган жаштарга ден соолукта жүрүңүздөр баарыңар. Сиздер барда бул өмүрдүн жаны бар, сиздер барда бул өмүрдүн шаңы бар. Калк ичинде кадырыңар бек болуп, кайратыңар ташып турсун, каарылар. Келбедим деп кадалып, жаным кейип булуктум, карегимден жаш агып, былтыр эле базарлап барып келчү чай алып, улгайыптыр чоң энем аса таяк таянып, улгайыптыр чоң энем аса таяк таянып. Ар үйдө ак сакалдуу кары болсо, балпайган байбичеси дагы болсо, баласы бартап эмгегинен жанында жаркылдаган жары болсо, баласы бартап эмгегинен. Жанында жаркылдаган жары болсо. Чоң ата бардыгына калыс болсо, чоң эне суук сөздөн алыс болсо.